Ассалам алейкум, жигиттер! Баягы таксисттерди баспады беле? Эмне үчүн басты, билип атасыңарбы? Эмне үчүн жительдер жалоба кылып атат? Анткени мына өзүбүз, мына кыргыздар, өзбектер, тажиктер мына мусорду мындай аккуратно таштаганды билбейбиз да. Жегенибиз жеген жерде, ичкенибиз ичкен жерде калат. Мындай жиркенесиң, жүрөгүң айланат да. Биз мындай жалаң өзүбүз эле токтоп турабыз. Мына бизден бөлөк мындай орустар редко эле келет. Мына тетиги жакта жатат мусорларчы. Өзүбүз мындай таза болсок, Исхак Раззаков айткандай, «Сен таза болсоң, мен таза болсом, коомум да таза болот» депчи. Ошон үчүн мындай орустар жини келип, жиркенип, ошон үчүн жалоба кылып атышат, ошон үчүн кармап, депорт кылып атышат да биздичи. Мына карасаңар, могу жагы, могунун состояниясын. Кичине тазараак алып жүрөлү, жигит немелер, кыргыздар, туугандар, чтоб орустар бизден жиркенбей, наоборот, бизге суктап.